Жокчулукта жолдошуңду кантип жардам берсек болот дубадан тышкары? Жокчулуктабы? Ошондо сиздин күйөөңүздө колунда аз болбой атат, кантип жардам берериңизди билбей атасыз. Аял кишиден бир гана нерсе керек: дуба керек болду. Дубадан тышкары сизге эчтеке кереги жок. Аны менен чогуу иштеп, карызын төлөшө коем деп базарга чыгып кетип калбаган макулбу? Бирөө баягы ушунун эмесине жардам берем деп чыккан экен, акырында акча тапкандан кийин көбөйүп кетип, башка күйөөгө тийип кетип калыптыр. Ичиңдеги нерсени күйөөңө кантип туура жеткирсек болот? Унчукпай ыйлап койсоңор, түшүнүп кала берет. Аялдардын сезет. Күйөөбүздүн нервин келтирбей бир нерсе айтсак эле, түшүнгүсү келбей уруш. Күйөөбүздүн нервин келтирбей дейт. Эркектин азыр баары эле нервный. Ар нерсе эле түшүнгүсү келбей уруш чыгат дейт. Эми түшүндүрүп айтып коеюн, ыйлап кой, болду, унчукпай кой. На что в первую очередь стоит обращать внимание при выборе спутника, супруга, чтобы брак был не только счастливым, но и благословенным? Машаллах. Так. На русском, на кыргызском? Давайте на кыргызском, хорошо, чтобы баары эле кыргызбыз да туурабы? Эме, бул эме мындай расмий тилде жазыптыр эми, машалла. Бирок айтайын деген нерсем, биринчи такыбачылыгына караш керек. Такыбачылык. Куран, хадис боюнча эркекте да, аялда да такыбачылык бар болсо гана бири бирин көтөрүп кете берет, бири бирине жакшы мамиле кылып кете берет. Пайгамбарыбыз бекер айткан эмес: мусулман өзүнүн күйөө аялына же болбосо күйөөсүнө бир кандай бир сезим тартып албаса дагы, аны сыйлоо менен жашайт деген. Эмне үчүн? Такыба болгон болсо да, түшүнө билет. Такыбачылык деген бул чоң маселе. Ошон үчүн аялды алып атканга да ыйманын карагыла и күйөө тийип атканда ыйманын карагыла, болду. Намаз окуп атса, бул ыймандуу болуп эсептелбейт. Намаз окуп атса, муну ыйман деп ойлоп кетпегиле. Сакал койсо, ойлоп кетпегиле. Субхана, адеп ахлагы күчтүүрөөгүн карагыла. Адеп ахлагы күчтүүрөөк. Сигарет чегип турабы жаныңда, насыбайды оозуна салып, болду, ага тийбе. Түшүнүп? Насыбай салып алып, сигарет чегип, тийбе ага, все. Анча мынча сайынып коет, жанагындай дискотекаларга барып коет. Эми мен сүйүп калдым без ума деп, субхана, тийип алба ага. Анан без ума таяк жейсиң, башка эле жок. Ушундай да, эмне кылам мен башка? Астагфирулла. Такыбачылыгын караңыздар, маша.